Саламатсыңарбы? Саламатсызбы. Келген коноктор менен да учурашып койгула. Отургула. Бүгүн класста ким жок? Асема. Бүгүн класста Эсаров Ильяс жок. Отур. Кана балдар, маанайыңар жакшыбы? Эч кандай толкунданбайбыз, иштейбиз. Кана экранга көңүл бурабыз. Экранга көңүл бурабыз. Кана балдар, бүгүнкү сабактын темасы эмне жөнүндө болот? Кандай деп ойлойсуңар? Туура, муунак буттуулар. Муунак буттуулар тибин кайталайбыз. Бүгүн жалпылоо сабагы болот. Муунак буттуулар тиби, түзүлүшүн, көбөйүшүн жана мааниси жөнүндө сөз кылабыз. Айтып бересиңер, түшүндүңөрбү? Анда бүгүн сабак 4 этаптан өтөт. Ар бир этабын өзүңөрдү баалайсыңар. Туура жооп, толук жооп 5 упай болот. Толук эмес жооп 3 упай болот. Туура эмес жооп болуп калса, анда 0 упай аласыңар. Түшүндүңөрбү? Ар бирөөңөрдүн сан карточкаңар бар. Түшүндүңөрбү? Суроо барбы? Суроо жок. Анда биринчи тапшырма. Сүйлөмдү толуктагыла. Сүйлөмдү толуктагыла. Кана ар кимиңер өз алдынча иштейсиңер. Сүйлөмдү толуктайсыңар. Ар бир туура жоопко 5 упай аласыңар. Тапшырмага 3 мүнөт. Кана балдар, убакыт бүтүп калды. Текшерели. Мына тапшырмаңар мындай болгон. Кана эң биринчи сүйлөмдөн баштайбыз. Кана ким айтат? Вика. Вика, оку. Муунак буттуулардын тибине бир жарым миллион түр кирет. Азаматсың. Муунак буттуулардын тиби 1,5 миллион кирет. Текшеребиз. Киминки туура болсо 5 упай аласыңар. Кийинкиси ким? Ким окуйт? Милена. Муунак буттууларга рак, жүргүмүш, кумурска, сымалдар класстары кирет. Туура. Текшеребиз. Кийинкисин ким окуйт? Кана? Полина. Алардын буттары монга бөлүнгөн. Туура. Азаматсың. Кийинкиси Лола. Денелери хитин менен капталган. Денелери хитин менен капталган. Кана? Туура. Кийинкисин Нелли. Денелери баш, көкүрөк, турсак бөлүмдөрдөн турат. Бөлүмдөрдөн турат. Азаматсың. Кийинкисин Никита. Сезүү органдары жакшы Сезүү органдары жакшы өрчүгөн. Кана? Туура. Кийинкисин Кана? Шахназа. Муунак буттуулардын көбү айрым жыныстуу. Муунак буттуулардын көбү айрым жыныстуу. Туура. Кийинкисин Кана? Кийинкисин Света. Кайнайлануу системасы туюк эмес. Кана? Туурабы? Кайнайлануу системасы туюк эмес. Туура. Кийинкисин Кана? Настя. Системасына кулкундун астындагы нерв түйү жана курсак нерв тизмеги кирет. Азаматсың. Туп-туура. Эми акыркысы Аружан. Демалуу системасы поголовок өлкө трахеялардан турат.
Дем алуу системасы бакалор, өпкө, трахеялардан турат. Азаматсыңар, сан карточкага киргизесиңер, упайларыңарды санагыла. Кана анда балдар. 5 топко бөлүнүп турасыңар. Ар бир топ бири-бириңерге суроо бересиңер. 2ден суроо бересиңер. Түшүндүңөрбү? Анда биринчи топ экинчи топко суроо берсин. Кана баштайлы. Биринчи топ. Раксамалдар классынын түрлөрүн атап бергиле. Экинчи топ. Раксамалдарга рак, омар, краб, креветкалар кирет. Азаматсың. Кийинки суроо. Раксамалдар менен жүргүлүш сымалдарды кантип айырмалайбыз? Айырмалайбыз. Туура. Кантип айырмалайбыз? Шахназа? Раксамалдар сууда жашайт, жөгүмүштөр кургакса, бутун саны менен айырмалайбыз. Азаматсың. Кана экинчи топ, үчүнчү топко суроо бергиле. Милена? Жүргүмүш сымалдар классынын түрлөрү атап бергиле. Атап бергиле. Света? Жүргүмүш музоо, баш чаян, кеденлер кирет. Азаматсың. Отур. Дагы? Чаян кайсы класска кирет? Кана? Жүргүмүш сымалдарга кирет, төрүнчү бар, курсактар жок. Курсактары жок. Азаматсың. Кана анда силердин тобуңар бергиле. Суроону. Света? Кумурска сымалдар классынын түрлөрү бар, атап бергиле. Атап бергиле. Сен? Кумурска сымалдар классына комуз, ары, инеликтер, кумурскалар кирет. Азаматсың. Улжан? Кумурска сымалдар нерв системасында кандай өзгөчөлүктөр бар? Кулкун үстүндө нерв түбүндө мени түзөт. Дагы бир жолу айтчы. Кулкун үстүндө нерв түбүндө мени түзөт. Мени түзөт. Туура. Отургула. Настя? Раксамалдардын бөлүп чыгаруу системасына эмне кирет? Эмне кирет бөлүп чыгаруу системасына? Көкүрөк бөлүмүндө жүк безleri бар. Азаматсың. Отур. Дагы суроо. Мунак бутулардын эң көптөгү классы кайсы? Мунак бутулардын эң көптөгү классы муска Кумурска сымалдар. Канча түр кирет? Кана дагы айтып койчу. 1 миллион. 1 миллион түр. Азаматсың. Анда 5-чи топ биринчи топко суроо берсин. Кумурска сымалдардын кан айлануу системасына эмне кирет? Кан айлануу системасына. Кан айлануу системасына жүрөк жана кан тамырлар кирет. Азаматсың. Жүргүмүш сымалдардын азык сиңирүү системасы кандай бөлүкчөлөрдөн турат? Азык сиңирүү системасы. Никита? Ауыз күндөй кулкун карын ичиги артка тешик керек. Арткы тешик кирет. Азаматсың. Кызыл өңгөчтү унутуп калдың. Эчтеке болбойт. Азаматсың. Туура. Туура. Азаматсыңар. Анда ушуну менен экинчи этабыбызды бүттүк. Туура жооп бергендердин баары, туура берген суроолору ким суроо берсе, ким жооп берсе, баарыңар 5 упайдан сан карточкаңарга киргизесиңер. Түшүндүңөрбү? Киргизгиле. Ну тогда, ребята, давайте перейдем к следующему этапу, да? Перейдем к следующему этапу. Так, следующий этап наш будет «Решите биологические задачи». Решите биологические задачи. Значит так, этот этап будем проводить в форме, соревновательной форме. Кто первый, какая первая группа даст ответ, те и отвечают. Хорошо? Договорились? Так, первая задача. На экран, внимание. Так, давайте, прочитайте кто-нибудь вслух. Давай. Один агроном боролся с яблоневой плодожоркой, травил химикатами. Что бы вы им посоветовали? Яблоневая плодожорка — это что? Это вредитель, да. Относится к какому классу? Насекомых, правильно, насекомых. Это отряд чешуекрылые, правильно. Что вы стесняетесь? Чешуекрылые. Так, давайте, есть ответ? Или вам надо посовещаться?
Уже есть? Ну давай, Улджан. Для того, чтобы бороться с яблоневой плодожоркой, я бы посоветовала не травить химикатами, потому что можно отравить плоды. Для этого легче развести муравьев-наездников, и они убьют всех яблоневых плодожорков. Муравьев-наездников? Муравьев-наездников нет, есть перепончатокрылые наездники, ты, наверное, хотела сказать. Молодец, это хороший способ борьбы. Как этот способ борьбы называется? Биологический, молодец, биологический способ борьбы. Еще какой-нибудь способ есть? Все, больше нет способов? Так, вы молодцы. Давайте похлопаем группе, да. Так. Следующая задача. Давай, Мамиров, прочитай, Фарух. Вы нашли на теле клеща. Ваши действия. Уже знаете? Молодец какой. Так. Ну, давай. Если на теле обнаружили клеща, нужно налить масло, так как дыхательце находится на брюшке, он начнет задыхаться, и тогда будет проще его достать. Угу. А как его достают? Ниткой завязывают и достают. Есть еще мнение, ребята? Никита. Я не считаю, что это правильный метод, потому что клещ, когда будет задыхаться, может отрыгнуть то, что уже успел всосать обратно, и заразить человека энцефалитом. Проще подцепить его ниткой и аккуратно выкрутить. Аккуратно его выкрутить. Как выкручиваем его? Кто знает, как выкручиваем клеща? По часовой стрелке, да? Или против часовой выкручиваем? По часовой стрелке выкручиваем, правильно. А после того, как мы вытащили клеща, какие действия? Давай. Надо пойти к доктору и узнать, был ли этот клещ энцефалитный. Правильно. А энцефалит это что? Энцефалит – это болезнь. Это такая болезнь, да, правильно. Садись. Молодцы. В вашей группе 5 баллов. Молодцы. Так, давайте следующее. Так, прочитайте. Давайте вслух. Игорь. Однажды в лесу погибли все насекомые, а за ним погиб весь лес. Как вы думаете, почему? Так, как вы думаете, почему? Почему? Ты уже знаешь? Ты мой хороший. Сейчас. Дадим немножко время. Что, есть уже ответ? Давай, Лола. Судя по всему, насекомые уже заразились где-то и затем пришли в лес. Как мы знаем, что насекомые, они размножители всяких болезней, инфекций, поэтому они заразили лес и погиб лес из-за какой-то инфекции или болезни, которую принесли насекомые. Это неправильный ответ, Лола. Так, давайте сейчас, пускай эта группа ответит. Света, давай. Я думаю, что насекомые, они вымерли, и за ними весь лес, потому что некоторые животные, млекопитающие, питаются насекомыми, и если насекомых не будет, то погибнут все звери, А лес почему погиб? Лес погиб, потому что насекомые – это главные опылители, они разносят пыльцу, опыляют все растения. Правильно, в первую очередь насекомые опылители. Если они не будут опылять растения, да, не будет урожая следующего, естественно, лес погибнет. Если будет меньше следующего поколения, не будет места, где будут жить животные, да? У тебя частично правильный ответ, и вы молодцы. Так, есть у тебя еще? У тебя такое же, да, мнение было? Ну, молодец. Так, молодцы. Вот следующая задача. Так, ну давайте. Давай, Настя, прочитай. Всем известно, что мухи и комары – переносчики заболеваний. Если они исчезнут, принесет ли это пользу человеку? Принесет ли это пользу человеку? Что, Акбар, у вас уже готово? Ну давай, молодец. Если мухи и комары попадут, то и без них попадут птицы. А если попадут птицы, то вредные насекомые, они будут заражать растения, и растения погибнут.
Тема сверху. Растения погибнут и... И животные. А если животные погибнут, то и вымрут без пищи. Без пищи. Прежде всего растения, да, погибнут, а это очень важно для человека, да? Правильно, молодцы. Есть еще? Есть еще ответ? Как вот эта связь, про которую вы говорите, называется? Когда насекомые связаны с растениями, растения связаны с животными, как эта связь называется? Пищевая цепочка. Пищевая цепь. Правильно, пищевая цепь. Молодцы. Правильно, пищевая цепь. Так, давайте следующая задача. Да, давай, Асема. У вас во дворе малиновые кусты, вы их употребляете. Удобряете. Удобряете, обрабатываете листья от вредителей, поливаете, но они вянут. Опытный садовод сказал, все дело в насекомых, но насекомых не видно ни на листьях, ни на земле. Что это за таинственный незнакомец? Что, уже? Ну, молодцы, давай. Мне кажется, что это личинки майского жука, и они находятся под землей. Они могут там жить и питаться корнями растений около 4-5 лет. А почему они 4-5 лет находятся под землей? Ну, они очень медленно развиваются. Они очень медленно развиваются. Хорошо, а что нужно сделать? Можно запустить к ним наездников или пересадить в кусты. Нет, это неверно. А наездники как они? Они под землю нырнут? Наездники ведь летают. Противоядием для личинок майского жука является азот. Можно вокруг дерева посадить клевер, он будет впитывать из воздуха азот и синтезировать белки. Тогда уже земля будет неинтересна для личинок майского жука. Есть еще более действенный способ. Кто-нибудь знает? Давай. Можно обработать землю марганцовкой или посадить растения, которые ядовиты для майского жука. Правильно. Есть растения, которые ядовиты для майского жука. Вы знаете, как называется это растение? Не знаете? Люпин называется. Достаточно посадить его, чтобы не было личинок, а он ядовитый для личинок майского жука. Молодцы. Так выковырить или бороться с помощью наездников, к сожалению, не получится, да, потому что наездники летают, да? Молодцы, вы молодцы. Все, кто правильно отвечал, занесите свои баллы в свои карточки. Давайте мы перейдем к следующему этапу. На следующем этапе мы с вами поговорим о значении членистоногих. Зачем мы их с вами изучаем? Для чего они нам нужны? Они ведь имеют огромное значение в жизни человека. Представьте, пожалуйста, в виде кластера вашу презентацию. Вот первая группа пускай скажет о значении членистоногих в медицине. Вторая группа скажет о значении членистоногих в сельском хозяйстве. А третья группа скажет о значении членистоногих в природе. Хорошо, пускай будет в природе. Так, вы в науке о значении членистоногих, и вы давайте в вашей личной жизни, в вашей квартире, какое значение имеют членистоногие. Хорошо? Даем вам 5 минут. Так, сейчас я дам вам маркеры. Бұл 7-ші Ж класста біз 2 жылдан бері жартылай шөгүрүү менен кыргыз тилде өткөрөбүз биологияны. Анткени бул методика тилди өөрчүтүүгө, тилди өздөштүрүүгө аябай жакшы жардам берет. Балдар мурдакысына караганда кыргыз тилде жакшы сүйлөп калышты. Суроолорду кенен беришет. 10-11 класска жеткенде толук кыргызча өтөбүз. Биология, география, история деген сабактарды толугу менен кыргызча өтүшөт. Мурда кыргызча өтчүбүз, учурашып эле, коштошуп, бүгүн канчанчы күн класста ким жок деген менен эле токтогонбуз.
Азыр болсо жанагы актуалдаштыруу этабында кыргызча өткөрөбүз. Бири-бирине суроо беришет кыргызча, үйрөнүп атышат. Мурдакысына караганда аябай жакшы.